Урматтуу Дастан Арсызбекович, урматтуу депутаттар, мына Кытай мамлекетинин ичинде болуп аткан иштердин баардыгынан оорулар, Кытайдын вирусу абдан жаман болуп атат да. Биз дагы карап көрүп туруп, министр здравоохранения, ошондой эле Кытайдын жарактары менен кандай контакт болбош үчүн токтотуш керек. Азыр чоң торговый комплекстерде маска киеби жана башка нерсени киеби? Бизге элдин ден соолугу абдан кызык. Башкалардын баардыгы боло берсин, но бирок ушуну карап көрсөңүз, Дастан Арсызбекович, себеби ар бир чоң чоң контакт болгон жерлердин баардыгына маска кийип, элдердин ден соолугун карап, ошол эле мезгилде могу центральный рыноктордо бир күндө 30-40тан киши келгенге, ошондой эле Дордойдо, Мадинада Кытайдын жарандары жүрүшөт. Булар менен контакт болбош үчүн өзүнчө бир иш чара караш керек. Себеби өкмөт баягыны карап атат дагы, карагандан кийин эчтеке жок ал жердечи. Ойлоп, үстүртөн айтып коюшту. Кое тургулачы. Андан кийин айтып аткан сөздөрдүн баары мындай да: бул Россия мамлекети, тетиги Америкадан чыгып атат, Франциядан чыгып атат, Япония, Южный Корея, мыкты мамлекеттер жанагы вирустун эмесин таппай атат, а бизге окшогон кичинекей мамлекеттер өзүнчө страдать этет ал жердечи. Ушуну бир карап көрсөңүз, Дастан Арсызбекович, карап, керек болсо мынабу Минздрав тап келип угуш керек, бүгүн болобу, эртең болобу. Рахмат көңүл бурганыңарга. Рахмат.